Коомдук телеканалда 4 октябрдан бери президенттикке атсалышкан талапкерлердин кызыктуу беттешүүсү жүрүп, эл арасында кызуу талкууга түштү. Бул дебаттарга борбордук шайлоо комиссиясынан каттоодон өткөн 13 талапкер катышуусу керек эле. Азыркы учурда 13 талапкердин бирөө катышпай калгандыгын КТРКнын жетекчиси Илим Карыпбеков мындайча түшүндүрдү. Расмий түрдө бардык жалпыга маалымдоо каражаттарынан айтып, ал айтмакты көрсө, анын ыйгарым, ал кишинин ыйгарым өкүлү бизге расмий кат жөнөткөн. Биз дебаттардан да баш тартабыз. Мыйзам боюнча бизге бекер берилген убакыттан дагы баш тартабыз деп расмий кагазы келген. Биз расмий кагазы келгенде ал кишинин оюн, ал кишинин позициясын түшүнүү менен кабыл алып, ушул дебаттарды ал кишинин катышуусу жок пландап, ал кишинин катышуусу жок даярдап чыгаргандан кийин мынакей эртең дебат, биринчи дебат болот деген күнү, эртең чыгат деген күнү ыйгарым укуктуу өкүлү жок, биз ойлондук. Биз чыкмай болдук. Бакыт Эргешович Төрөбаев КТРге чыгат, өзүн укугу менен пайдаланат деп бериптир. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымынын орун басары Абдыжапар Бигматов дебаттан баш тарткан талапкер боюнча өз оюн билдирди. Биринчиден КТРКнын отказ кылганы кандидат Бакыт Төрөбаевдин өзү жазуу түрүндө кайрылгандыгы үчүн КТРКнын жеке кайрылуусунан коллективдүү чыгуулар менен дебаттардан, курулуш столдордон отказ кылам деп, ушул баш тартамын деп жазуу түрүндө жазып бергендиги үчүн КТРКлардын программадан алып салган, талапкердин өзү кайрылган. Кийин КТРК биздин жумушчу топтун сунушу менен 9:30 деп айтканан, бирок кое тур, биз талапкер менен дагы тиги өкүлдөр менен биз сүйлөшүп көрөлү, ошондон кийин анан бир пикирге келели деп ушинтип сүйлөшүп турабыз. Биз менин оюмча бир эртең күнүн жумуш ирасында муну чечип алабыз. Эскерте кетсек, талапкер бүгүн өз каалоосу менен президенттик талапкерлигин алып салуу чечимин кабыл алганын социалдык баракчасы аркылуу кабарлады. Маалым болгондой, КТРКда 4 октябрдан 6 октябрга чейин талапкерлердин таймашынын биринчи туру аяктады. Ал эми ошол биринчи турдун эң кызыктуу, элдин эсинде калган кыскача үзүндүлөрүнө токтоло кетсек. Сидят на государственных должностях, проедают, вы знаете, деньги, которые платит наш народ, получают высокие заработные платы. Ошончо ар бир өрдө бирден ушу тырмак берип коюн деп атам. Экинчи жолу ушундай же болсо ушундай окуруштар борбосун депчи. Арсланбек Асымакунович. Чачыңызды тараганда. Сизге берем, экинчи жол баспаңыз мындай деп. Мен 95'ден эле саясаттамын. Сен 2005 саясатка келдиң. Сенин балапан кезиңден бери билем. Президенттик шайлоого карата уюштурулган дебаттардын борбордук шайлоо комиссиясы белгилеп берген биринчи туру жыйынтыкталды. Ажолку атсалышкандардын беттешүүлөрүнүн экинчи туру 11 октябрдан 12 октябрь күндөрү өткөрүлмөкчү. Азамат Айтбаев, Азамат Бакиров, Next TV, Күндүн темасы.